Желмеге тактап тилимди, таңдайды тилге жанчайын, тазарткын, Кудай, дилимди. Акыйкат ислам жөнүндө албасам деле илимди, учкайраак үйрөтүп устаттар берди билимди. Туура эмес ишим азайды, туз жууган сымалы ириңди. Апакең ашпай үйрөндүм адамгерчилик чийинди. Ыймандан келип тааныдым, кадырың чындап билинди. Апанын улук затына аалымдар башы ийилди. Өзүңө болгон сагынчым өзөккө батпай үйүлдү. Калаадан эңсеп жөнөйбүз мээримге толгон үйүңдү. Саамай чачың актыгы сайгылап кетет жүлүндү. Башкалар түшүнө албастыр балага болгон сүйүүңдү. Арнагым келет өзүңө ар күнү таңда гүлүмдү. Өмүрүм жетпес актоого уктабай чыккан түнүңдү. Колумдан келсе бермекмин көрө элек ар бир күнүмдү. Бүгүн мен систиң ырдайын, бүт аалам уксун эң үнүмдү. Уланталы биз анда, уксаңыз, апа, сиз анда. Айбанаттардан тооктуң алып көрсөм мисалга. Жем издеп жүргөн тоокту жем издеп дөбөт качырды. Канаты чала тиштелип, какылдап тоок бакырды. Чырпыкка кирип корккондон чыкпастан 3 күн жашынды. Эгерде жөжөлүү тоок болгондо, окуя болмок башкараак. Өзүнөн мурун жөжөсүн дөбөттөн тоок сактамак, балдар үчүн дөбөткө өзүн салып таштамак. Тоок менен жөжөнүн сүйүүсү болсоң анчалык, эне менен баланын сүйүүсү болот канчалык? Жетпесе делең акылым жетишинчең аңтарып, апаларды сыйла деп ааламга бүтүн жар салып, эң кымбат эне жөнүндө эки ооз ырсап айталык. Улугум менин апакем, тунугум менин апакем, жан дүйнөсү каухардай сулуум менин апакем, сабырдан бүткөн жүрөгү сылыгым менин апакем, ыр менен бешик терметкен ыйыгым менин апакем. Күмүшүм десем жаңылам, күмүш бир темир зат экен, күмүштөн артык күлгөнү күндөйүм асыл апакем. Алтыным десем жаңылам, алтын бир буюм зат экен, алтындан артык мээримиң айдайым асыл апакем. Болбосом эгер калпычы, боло албас сиздей жалпысы. Балам деп чыккан үнүңүз бейиштин шаңдуу жарчысы, эмизген аппак сүтүңүз мүрөк суусунун тамчысы. Пейлиңиздин актыгы мен эмген сүттүн агындай, мээримиң ысык балаңа арчалуу оттун табындай, ой кыялың таптаттуу ой алманын балындай, жытыңыз кандай ырахат бейиштин гүлдүү багындай. Кудайга кулдук деп билген саждага башты салганда, эркиңиз бекем биз үчүн тоготпой азап арманды. Атамдын жогун сездирбей Алладан күтүп жардамды, 51 жаштан атакем таштаптыр ушул жалганда. Апакем болсоң унутпайт намазда кош кол жайганда. Апаке, сиздин дубаңыз бактылуу кылган балдарды. Акыйкат айткан акындар абалтан кыргыз салтында алсыңары, мен дагы ак кызмат кылам калкымда. Коркоктор гана жашоодо кор болот экен алчында. Амандыгымды тилеген апа, сиз барсыз артында. Жылмайган жүзүң көрөйүн, жыттайын, бутуң өбөйүн. Таманың алды бейиш жай, бут өп жатып көрөйүн. Дааратыңа таза суу булактан алып келейин, жайнамаз кылып алдыңа жан дүйнөм төшөп берейин. 9 ай бойго көтөрүп, толготуп, кээдең өзөрүп, балага зыян тиет деп баарына чыдап көшөрүп, кымындай дарың ичпептир кыйналса дагы жөтөлүп. Мен үчүн ак сүт берет ким, сизчелик мээрим төгөт ким? Адамдан адам чыгарган азабы кандай төрөттүң? 9 ай батып ичинде томуктай кезден мен өстүм. Ичинең эмес, тышына батыраң албас мен эч ким. Апасын кылбай ыраазың алдынан кесип ким өтсүн? Апаңды сөгүп урушсаң, анда кутурма тийген дөбөтсүң. Пайгамбардын калтырган хадисин айтсам мен: эне адал никелешкиле, көп болсун балдар эң эле. Көптүгү менен үммөтүм сыймыктанам деди эле. Баланы багуу кыйын деп башкалар тапса экини. Пайгамбар. Пайгамбар сөзүн улуктап, апакем, таптың жетине. Ал кылган ишиң апамдын акылынын кетиге. Ал кездең апам жаш чагы, алдейлеп бала бакканы. Ооруган жерим айта албай, ыйласам укпай башканы. Балапан баккан чымчыктай байкалбай таңдын атканы. Түйшүктү тарткан экен да, түшкөндөй болуп асманы. А балким, кардым ачкандыр, а балким, ичим каткандыр. Түгөнүп анан аргаңыз түн уйку далай качкандыр. Жүрөгүң туташ балаңа, жүлүнүң сыздап жаткандыр. Калыс деген врачтың анда мен жаман көрчү элем. Жамбашка ийне сайганда апа, сен кармап берчү элең. Арызданып атамаң, озондо ыйлап келчү элем. Апаке, мени кечирчиң, анда мен тентек эркелем. Калыс врач а көрсө, камымды менин жейт экен. Ошондо ийне сайганы оорубасын дейт экен. Намыстуу болсо балдары, анда кыргыз өлбөйт деп, мекен сактаган жоокердин тозокту көзү көрбөйт деп, баргыла деп аскерге байкелеримди туштадың. Бери карап жылмайып, ары карап сыстадың. Балдарыңдын сүрөтүн башыңа коюп уктадың. Жаздыгың башка ным кылып, жазган каттарын жыттадың. Пайгамбардын хадисин баяндасам билгенче, бешиктен баштап мүрзөнүн тешигине киргенче илим алуу парз деген. Исламга эгер ким келсе, балапан куштай шаңшыган ашканда жашым 6дан. Узаттың эле мектепке, бетимден өөп кайтуудан. Денеңдин жарымы кеткенсип, ыйладың элең артыман. Көчөтүң өстүң андагы көзүңдөн тамган тамчыдан. Мектепти бүтөр кезимде, унутпайм, баарың эсимде. Атамдын каза болушу айбалта чапты сезимге. Атам жок, үй бош, аңгырап ыйлайбыз күндө кечинде. Студент болом, болбойм деп, келе албай жаттык чечимге. Кирем деп барсам окууга, ким карайт мендей жетимге? Аңгы чаң апам сүйлөдү көңүлүм буруп жалпынын: «Талантың болсоң, окугун, табылар балам алчыгын. Илим ал, кийин өкүнбө, ишине жара калкыңын». Узатып анан калаага, ужутуп турдуң, алтыным. Жүргөндөн эстеп атамды, жүрөгүм дагы жанчыдым. Көтөрүп учун жоолуктун, көзүңдүн жашын арчыдың. Пайгамбардын дагы бир хадисин айтам анда мен: «Илим деген нерсени Кытайдан болсо да ал» деген. Ошол хадис экен да окугаң апам бар дегени. Борборго келдим сүйрөлүп, кучагын ачты чүй керип. Аңгыча болдум студент, ачка токтолай күн көрүп. 6 жыл текке кеткен жок, акындык жолдун үйрөнүп. Токтотуп акыл ой калчап, той боло турган күн келип, чоочун эле бир үйдүн бир кызына үйлөнүп. Жашоонун шарты уш экен, жаныңдан кеттим үй бөлүп. Турмуштун шары бекем да, айла жок, суусун кечем да. Үй бөлүнүш эн үчүн эң катуу соккуң экен да. Эч кызматым көргөн жок, эртерээк кетип атакем. Ак кызмат кылаң албадым, акылга толбой жаш экем. Көрсө экен апам калганын, көп болуп өмүр жаш эчен. Тулпардай мени туйлаткан турмуштун жолу таш экен. Келе албай жүрөм ар күнү, кечирчи менин апакем. Үрүл бүрүл ак таңдаң үн салып торгой асманда. Таттуусунан тура албай, таңкы уйкуда жатсам да, уйкудан туруп апакем уйсаап коро жактарда. Андан соң апам киришет казанга көмөч жапканга, тезекке бышкан сүт менен май сүйкө ысык ак нанга. Апамдын чайы дап даяр уйкудан көзүм ачканда. Ал күндүң эстеп отуруп, апа, мен азыр сагындым. Жытыңызга оп окшош абасың өскөн айылдын. Тыйын, тыйын дей берген тирилиги курсун шаарыңдын. Дүкөндөн барып сүт алам уйкумду бузуп таңдагы. Сиздикиндей чак эмес күлөккө куйган алдагы. Сиз берген сүттөй бетинде калкылдап турбайт каймагы. Тезекке бышпайт газ менен, белгилүү деңиз ал жагы. Казанга жапкан көмөч жок, кадимки бөлкө нандагы. Самапал азык жеп жүрүп сапатсыз шаардын балдары. Апамдын дасторконундай азыркы шаарда кайдагы? Тескери кийип байпакты, тебетей кылып калпакты, тизесин жыртып оюндан түшүнбөс байлык мансапты. Чимкирик чыгып ойногон, сагындым апаң алчакты. Этегиңизге жабышып конокко бирге барсакпы? Алдейлеп таптап уктатчың апа, көр, тирилик мени чарчатты. Сиз жапкан тандыр башкача, сиз жууган көйнөк таптаза. Балдарың үчүн жалынган бардык сөзүң ак бата. Көз тиет деп чоочулап балаңды бирөө мактаса, таманың ташка тийгизбей, батек болуп берейин, кызматың болсун. Болсоң айтчы, апа. Энесин сыйлай албаган эки дүйнө жарыбайт. Энелердин мээрими эмне оору болсо дарылайт. Энеси бар адамдар эч убакта каарыбайт. Аман болуңуз биз менен, апа, биз бийик сиз менен. Бала деп жүрүп өмүрдө башына түйшүк жүктөгөн, баардыгын жасап, а бизден бармактай акы күтпөгөн, күткөнүн актай албасак, күдөрүн деле үзбөгөн. Ырахмат, сүйүү, мээримден жаралган окшойт бүт денең. Турмуштун татаал, тайгалак жолдорун басып көп өттүм. Бир күнү жерде тепселип, бир күнү көктө желекмин. Ата болуп балдарга таянчымын, жөлөкмүн. Апама бирок баламын, эр жетилең элекмин. Карышкырдай заманда кагуусун жесем бөлөктүн, кубанып тосоор апам бар кучагын эңсейм элеттин. Башкага эч ким эмесмин, бирок апама дайым керекмин. Түшүмдө көрдүм сени деп, түзүксүңбү деги деп, телефон менен алыстан дарегим сурап мени. Көп кыйналганым билдирбей, жакшы деп коем мемиреп. Кайранан сизди таң калам, каяктан билдим мени деп. Ошондой күндүн эстесем, оюмдан кетпей кечкесен, олуялык касиет апамда барбы деп кетем. Таң агарып атканда, күн кызарып батканда, алыска сапар тартсам да, сапардан кайра кайтсам да, отурсам да, бассам да, ойгонсом да, жатсам да, ибадатка чакырып имам азан айтканда, намаз окуп, артынан дуба кылып жатканда, бир кудайдың улуктайм, Алладан тилеп амандык, апаке, сиздин унутпайм. Ыйласам түндөн эмизип, уйкуңду буздуң биз үчүн. Уйкуну бузуп, биз дагы тилек кылалы сиз үчүн. 9 ай мени көтөрүп тарттыңыз далай муңайым. Оорусаң дагы дары ичпей, мен үчүн жедиң убайым. Биз үчүн, апам, чыдадың, сиз үчүн мен да чыдайын. Жаным апа, мен дагы жараткандан сурайын, сизге келчү балени мага берсин кудайым. Жараткан эки дүйнөдө сизди бактылуу кылсын ылайым. Балага кымбат апа экен, бала үчүн эне таза экен. Ак сүтүн актай албайбыз, анткени өмүр аз экен. Дүйнөдө бир да баланын энеси оорубаса экен.